Bugünkü jarmankeden jakşı paydalarda alıp, özüngüzdörgö jumuştar, ordularını taap, anan keyin ushul sülüktürün içinde ele iştep kalıp, uul kızlardı üyde ele tarbiyalaganga köbürek маани жасасаңыздар деп чакырып кетким келет. Аталган иш-чаранын арты менен жергиликтүү 5 чаран жумуш менен камсыз болду. Бош жумуш орундарынын жарманкесинде калктын муктаждыгына карап 40 жумуш орду сунушталган. Учурда Сүлүктүү шаарында 15'ten ашуун башкы дарыгерге, 80'ге жакын тоокен өткөөлү кызматына муктаждык бар. Бүгүнкү биздин негизги максатыбыз ушул бош орундар жарманкесине уюштуруунун негизги максаты İş izleyicilerinden iş vericilerde birlikte plaşatkada bet-bet bağırlaştırıp, oturuğuzup, sileştirip, iş karınlaştırıp olası hükümet şu maksatka getirip buna işçara ulanırdı. Cumhursuzluktu çeçiu maksatında uyuşturulgan işçarada karoğulçuluk kızmatı menen kamsız bolgon Temircan Jaynakova. Mına uşunday jarmankeler bat-battan uyuşturulup tursa, az da bolso kalıktın köygöyü çeçilip, jakşı jaşoogo öbölgö bolorun aytat. Jarmanken paydası en jakşıday. Ar bir adam çoğuldu bizge. Sülkü şarıda jarmankeni beri, elderge konsert koyu, elderin köngülünü, ar bir jakşı jellerge burup, анан ошол аркылуу биз издеп, ар бир учреждение келип, өзүгө керектүү адамдарын айткан үчүн мен ушул ишти таптым деп айтам да, айталам. Жарманкенин алкагында адистер тарабынан аксыз юридикалык кеңештер берилди. Жаңадан жумушка орношуп жаткан жарандар эмгек укуктары, эмгек келишими, ишке орношуудагы укуктук ченемдик актылары тууралуу маалыматка ээ болду. Юридикалык консультация берип атабыз, эмгек укуктары боюнча консультациялар, кантип эмгек келишимдерди түзүлүш керек, кантип декретный отпускаларга чыкса болот, надбавкалар кандай, больничныйга кантип чыкса болот, мисалы үчүн кандай укуктар бар, кандай милдеттер бар жумуш ошол жумуш орунда ушундай ар кандай консультацияларды берип атабыз. Ошондой эле жумуш издеп жаткан жарандар мамлекеттик калкты жумуш менен камсыз кылууга көмөктөшүү башкармалыгынын сайтына кайрылса болот. zanitas.kg сайтында өлкөнүн бардык аймактарынан бош жумуш орундарынын тизмеси жарыяланат. Айжана Таштанова, Бакыт Саетов, Алтын Бешик жаңылыктары.